Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге Кызыл Байрак айылынын дачасынан 65 000 долларга бааланган жер үй жөнүндө маалымат бергени келдим. Западныйдагы Ишкабанга киресиздер, түз жүрсөңүздөр, Ишкабан бүтөт, анан Кызыл Байрак айылы башталат. Кызыл Байракка киргениңиздерде оң жакта мектеп бар. Мектептен 300 метр өтсөңүздөр, солго бурулган төртүнчү көчө, жанында аялдама бар. Ошо төртүнчү көчө менен түз жүрүп чыгып келе бересиздер. Демек, бул көчө Кызыл Байрак айылынын дачасына чыгып кете турган көчө, түшүнүп атасыздарбы? Дачага кетпей эле сиздер мына оңго бурулуп, бир аз кирсеңиздер, сатылуучу үйдү көрө аласыздар. Үйгө дагы ушинтип атып келип калдым. Мына ушул көчө менен машинаңыздар менен кирип келе бересиздер. Могул жерге воротаны коюп койгон, ушул жерден үй башталат, кудай буюрса. Жери үйдүкү 6 соток, төрт тарабы тосулган экен, кызыл китеби бар, турак жай сразу закон түрүндө өткөрүп берет. Бул жакта ошо эки этаж үйү, полторашкабы, эки этажбы, ушундай. Бул жакта кудугу, септик, крант, анан могул жакта мал сарай, бак, и бул жак болсо баарыңыздар көрүп жаткан ажаткана. Квартирага дагы алмашат, айырмасы жок, сериясы 103, 104, 105. Кыскасы, үч комната квартираңыздар болсо, чалыңыздар, акчасын келишип алмашып алыңыздар. Жүрүңүздөр, үйдүн короосуна өтөйлү. Жер деле тегиз эле. Мына бул жагы ошо кудук, суу боюнча маселе жаралбайт. Мына бул жака деле крантты коюп койгон, көрдүңүздөрбү? Бул жагы ошо очоктору, нары жагы сарай, могул жагы бак, мини огород. Так, биринчи этажына бул жактан киребиз. Мына, жүрүңүздөр. Карасаңыздар, биринчи этажы ушундай чоң бир комната экен. Жайында салкын болот да. Мына стиралка, бүт баардыгы ушул жакта, көрдүңүздөрбү? Так, мына ушундай экен. А, досторум, үйдүн ичине кирейли эми, бисмилланы айтып туруп. Биринчи комната бул жагы. Так, бул жагы болсо коридор, могул жагы болсо дагы бир комната, көрдүңүздөрбү? Кондиционер бар, печкасы бар, үй пүй жылытып тамак кылганы. Могул жакта эле спальня деп койсом болот эми. Бул жакта эки зал болбойт да, бирөөсү зал, бирөөсү спальня болот. Ооба, мына духовкасы бар экен. Бул жакта эле жылый берет үй. Ну, менимче, түшүндүңүздөр окшойт. Колдон келишинче үй жөнүндө маалымат бердим, достор. Мына үйдүн өйдө тарабын дагы жабыптыр навес кылып. Бул жак ошо санузелин көргөздүм. Бул жак болсо ошо жанагы бир комнатасы, крант бар. Бул жак очок. Эми ичин подробно тартып көргөзбөй эле кой, эми ала турган адам келип көрөт да, ушундай ушундай деп ээси мага маалымат берди. Так, бул жак кудук. Эми дагы эмне маалымат берейин? Квартирага алмашат экен. Квартирада жашаган жандар алмашып алсаңыздар дагы болот, акчасын келишипчи. Баасы 65 000 доллар, кызыл китеби бар, сразу өткөрүп берет. Ээсинин номери жазылуу, өзү менен сүйлөшүп, ишти кыла бериңиздер. Баарыңыздарга ийгилик. Мына мал сарайлары бар, отунканалары, навес, кошумча мал чарбачылык бизнесин кылсаңыздар болот.